Облусунда 77 жылдык тарыхы бар орто медициналык кызматкерлерди даярдоочу жалгыз окуу жай бул Нарын медициналык колледжи. Бул окуу жай бүгүнкү күнгө чейин 30 миңден ашуун ак халатчан орто медициналык кызматкерлерди даярдап келүүдө. Биздин окуу жай сапаттуу медициналык кызматкерлерди даярдоодо болгон күч аракеттерин жумшап келишет. Биздин бүтүрүүчүлөр өлкөбүздүн булуң бурчунда, чет өлкөлөрдө өмүр сакчылыгында эмгектенишүүдө. Окуу жайдын материалдык техникалык базасы заманбап талаптарга ылайык жабдылып, студенттердин сапаттуу билим алуусуна шарт түзөт. Клиникага чейинки бөлмөлөр, тренажердук борбор, электрондук китепкана окуу процессинде кеңири колдонулат. Биздин окуу жай медицина тармагында эле билим албастан, маданият, спорт тармагына да өзгөчө көңүл бурат. Академиялык мобилдүүлүктүн алкагында алгылыктуу иштер жүргүзүлүүдө. Республикабыздагы медициналык колледждер арасында студенттер менен алмашып окутуу кеңири колдонулууда. Бүтүрүүчүлөрдү жумуш менен камсыз кылуу максатында Япония өлкөсүндөгү Relationship жана Германиядагы Эдувизо компаниялары менен келишим түзүлгөн. Бул келишимдин негизинде биздин студенттер япон жана немис тилдерин B2 баскычына чейин үйрөнүшүп, окуу жайды аяктаган соң ушул эле өлкөдө жумуш менен камсыз болушат. Урматтуу абитуриент, келечекте компетенттүү кесиптин ээси болууну кааласаңыз, анда Нарын медициналык колледжине келиңиз. Адистиктер боюнча маалымат бере кетсек, медайымдык иш бөлүмү, окуу мөөнөтү 2 жыл 10 ай, акушердик иш бөлүмү, окуу мөөнөтү 2 жыл 10 ай, дарылоо иш бөлүмү, окуу мөөнөтү 3 жыл 6 ай, лабораториялык диагностика бөлүмү, окуу мөөнөтү 2 жыл 10 ай, фармация бөлүмү, окуу мөөнөтү 2 жыл 10 ай.